Алейкум, достор, кандай турасыздар? Баарыңыздарга Юта штатынан чоң жалындуу салам. Вашингтон, Сиэтлга бардык. Анан азыр Оклахома Сити деген жерге баратабыз, Чикагога жакындап атабыз. Кудай буюрса, мен Оклахомадан диспетчерлерден Чикагога барганга жүк сурайм. Караңыздарчы, мага абдан жагат да ушундай кечкурун алыс жол, трактор аз дегендей. Бул жака музыканы коюп, убакытты акырындан өлтүрүп коюп кете беребиз. Убакытты өлтүргөндө эми, өлтүрүп десе жаман ойлобогула, убакытты кетириш үчүн кино көрөбүз, айдап кетип баратып ырдайбыз. Азыр мен сиздерге чала учуп жаттаган, акыркы жолу ошол ырды жаттагам, ошол ырды ырдайбыз, убакытты өткөрөбүз. Биякта көрдүңүздөрбү, Кубаныч Аманбаев деп жазсаңар, «Кусалык» деген ыр бар. Билбейм эми, баягы кайгылуу ыр, бирок жагат. Дагы бир жолу Гүлзат карындашыбызга салам жолдоп коелу. Анан мен дагы отдельно бир видео чыгарып, Гүлзат карындашыбыздын Бишкекте үч ага инилери бар экен, ошол ага инилерине салам жолдойм Америкадан кийинки чыгарылыштарда. Өткөндө жакшы реклама кылып бердиңиз, Алмаз байке, ошо Бишкектен инилерим чалды, сиздерге тамак даярдап койдум. Портландтан өтүп баратып, как раз бешинчи жолдун жээгинде жашайм, ошол жака бир 5 мүнөткө токтоп кетиңиз деп, 5 мүнөткө токтоп, абдан көп тамак бериптир. Мен мынча тамакты эмне алып келдиң деп атпайм, аны деген бир беш киши, 10 кишиге даярдагандай алып келиптирсиңер деп, холодильник ичи батпай калды. Кийинки видеодон бир токтогондо ошону дагы чагылдырып, видеого тартып коем. Достор, абдан сонун даамдуу мантулар, даамдуу тамактын түрлөрү бар экен, сиздерге көрсөтөм. Анда ырдайбыз, достор. Абдан сонун, ушундай мага жагат деп айттым. Алыс жол кете бересиң, канчалык ушинтип айдаган сайын бизге маяна түшө берет. Мына бир джипти өткөрүп ийели, кычыраган. Ошол джипти өткөргөндөн кийин ырдайбыз. Кычыраган джип экен, бирок арткы терезеси сынган окшойт, ДСПдан жасап коюптур. Достор, мен даярданып сиздерге ырдап бергиче эле караңгы болуп кетти уже. Кечки саат канча болуп кетти болду экен? Кой, ырдабасам уят болом, айтып койгондон кийин чала бучук жаттасам дагы, от души сиздерге ырдап берем. Узун жолду кыскарталы. Ушул ыр сиздерге арналат, бирок бул кайгылуу ыр. Турмушуңарда кайгы болбосун. Анда кеттик. Сен болдуң жүрөгүмдүн дүрсүл дүрсүл соккон күчтүү ыргагы, сен болдуң көңүлүмдүн муңдан толо чыккан ырлары. Жолу жок махабаттан боздоп жүргөн ботоң анык мен болдум. Сагындырып көздөрүңдөн жанып турган жанга дары нурлары, сагындырып көздөрүңдөн жанып турган жанга дары нурлары. Экинчи куплетти кеттик. Сен болдуң кусалыктан күтүп күтүп көдөр үзбөс сагынчым, сен болдуң издегеним, келчи жаным, өзүңдү абдан сагындым. Күтүүдөн күйүп бүттүм, келсең боло жүрөк отун өчүрбөй, же болбосо көңүлүңдө барбы эркем айтпай жүргөн таарынычың, же болбосо көңүлүңдө барбы эркем айтпай жүргөн таарынычың? Азыр припевти ырдайбыз, достор. Азыр кичине катуураак ырдаш керек. Өзүңдү дегдеп, өзүңсүз түндөр өтөт, өзүң деген кусалыктан соккон жүрөк бар дүйнөмдү дүрбөтөт, ай, дүрбөтөт, ай, дүрбөтөт. Өзүңдү дегдеп караныңа зар болуп. Кайтып келчи, карлыгачым, муң кандырбай. Мен кеттим, дүйнөм тар болуп. Азыр деген үчүнчү куплетти ырдайбыз, бирок мен сөзүн билемби же унутуп калдымбы, билбейм, достор. Нечен күн өтсө дагы, нечен нөшөр төксө дагы, келбейсиң. Эй, не үчүн бир өзүң деп жүрсөм дале, мени менен бир жүрбөйсүң? Күндөр өтөр, айлар өтөр, мезгил да кетер дайнын таптырбай. А мен болсо сүйөм сени, сүйөм сени, сенден күдөр үзбөймүн. А мен болсо сүйөм сени, сүйөм сени, сенден күдөр үзбөймүн. А мен болсо сүйөм сени, сүйөм сени, сенден күдөр үзбөймүн. Ушинтип эрмек кылып кете беребиз, достор. Мен азыр бир трак ашам деп атат, жанатан бери артыман кууп келатат. Азыр ошону сиздерге көрсөтүп коеюн, достор, анан видеону аяктайын. Эч качан кусалык болбосун, аман эсен болуңуздар, маңдайыңар ар дайым жаркырап жайнап, ой тилек максаттарыңар ишке ашсын, достор. Мына могул трак жанатан бери мени ашам деп келатат, көрүңүздөр, жашыл Фрейтлайнер экен. Атайын аштырып коеюн, а то ак чардак ушул жашыл трактын өпкөсүн үзүп коет. Макул, кете берсин. Көрдүңүздөрбү, флетбед мартта башталат жумушу. Ушундай жүктөрдү ташып, үстүнөн тарптарды жабыш керек болот. Ошол тарпка дагы отдельно төлөп берет. Азыр муну аштырып коелу, а то таарынып калат. Азыр буга деген мигать этип коебуз, астыны көздөй кете берет. Мына, достор, азыр мигать этем, астыга чык. Көрдүңүздөрбү, мигать этиш керек, анан бул астыга чыгып кетет. Азыр пипилдеши мүмкүн менин трагым. Жок, пипилдеген жок. Достор, мен бул тракты алганда 320 000 менен алгам, уже 5000 майл жүрүп койдум, көрдүңүздөрбү, достор? Норма бул бир жумада 3500, максимум 4 да. Мындай алганда жаңгыз кишиге. Мен жаңгыз 5 күндө 5000 майл жүрүп койдум, дагы 2 күн бар. Суббота, воскресенье жүрсөм, дагы 2000 жүрсөм, бир жумада 7000 майл жүрөм. Эки киши биригип 7000 майл айдайт, мен болсо жаңгыз эле 7000 майл айдап атам, достор. Анан көп мекендештер жазып калат: «Эмне, Алмаз, эмне ушунчалык учабы, майлыжды көп жүрөт экен», — деп. Ушундай жүрөм, бир жумасына 7000 жүрөм, достор. 7000 деген где-то бир жумада почти 10 000 километр жүрүп койгом, элестеткиле. Кийинки эфирден жолуккунча сак саламатта болуңуздар.